Самасар урматтуу көрүүчүлөр, кечээ күнү Бишкек шаарынын биринчи май райондук соту Райымбек Матраимовдун бир тууган инилери Исламбек жана Руслан Матраимовдорго карата өзүнүн чечим чыгарып, анын жыйынтыгы боюнча бул Исламбек жана Руслан Матраимовдор мамлекеттин эсебине 50 000 сомдон айыппул төлөө чечими чыккан. Негизи бул чечим канчалык мыйзамга, ошондой эле мындай мамлекеттин биз азыр коррупция менен күрөшүп атабыз деген жалпы компаниясына туура келет. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизди конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ушул, бул жаңылыкка сиз негизи кандай карадыңыз? Себеби дегенде биз буга чейин ошол негизи Райымбек Матраимовдун өзүнүн башкаргоо чарасы 26 октябрга чейин түрмөдө утурумдук кармоочу жайда калтырылган. Анан бүгүн кечээ күнү болсо инилери чыкты. Бул жаңылыкка кандай карадыңыз? Бул жаңылык негизи мамлекеттин коррупция менен күрөшүү компаниясынын жүрүшүнө кандай мындай бир таасирин тийгизет деп ойлойсуз? Да, бир ирет саламатсыздарбы. Мен сөздүн башынан тактап айтып кетейин. Биздин акыркы жаңы тарыхта 30 жылдык тарыхта деп коелу, криминал менен күрөшүү, мафия менен ОПГ негизи уюштурулган кылмыштуу топтор менен күрөшүү бүгүнкүдөй деңгээлде болгон эмес. Жана бүгүнкүдөй чечимдерди кабыл алып бүгүнкүдөй кадамдар ташталган эмес. Баягы мен биринчи баягы оң жагын, жакшы жагын айтып кетип, анан сын сунушту берип кетким келет да. Биздин көрүүчүлөргө дагы, элдерге дагы, анан ошол эле бизди угуп жаткан улуттук коопсуздук кызматкерлери дагы баягы эске алып коюубузду зарыл деген ойду айткым келет да. Бизде мындай күрөш болгон эмес. Ачыгын айтыш керек, буну бардык биздин жарандар, саясатчылар, коомдук ишмерлер баардыгыбыз моюндап, анан кубаттап колдошубуз керек деген ачык сөздү айткым келет. Буга чейин УКМКны, Ички иштер министрлигин башкарган, прокуратураны башкарган, төшүнүн белине чейин медаль тагынган биздин бир дагы генералдын колунан келген эмес. Мен ошол азыр ошол эфирди көрүп отурган же көрө турган болгон эфирлерди ушу эфирди көрө турган биздин генералдарга так кесе айтып коеюн. Урматтуу биздин генералдар, мына канча жашка келип калдыңар, реалдуулук жана реалдуу иш кандай болоорун азыр көрүп, анан өзүңөрдүн формаңарды, өзүңөрдүн погонуңарды, төшүңөргө батпай жаткан медалиңарды канчалык негиздүү экенин жана силердин негиз иштегениңер, өзүңөр жүрүм турумуңар канчалык татыктуу экенин бир сезип, күзгүдөн бир карап коюуңуздарды суранат элем. Себеби 30 жылдан бери мамлекетти тоноп, мамлекетке мите коруттай жабышкан уюшкан кылмыштуу топтун деңгээли ички эле мамлекеттин ички эле саясаты эмес, эл аралык саясатка чейин, эл аралык деңгээлге чейин чыккан да. Бул өтө чоң масштаб жана миллиарддаган, ондогон, жүздөгөн миллиарддаган обороттогу акчаларды камтыган ири уюштурулган топко айланышкан. Мына ошол деңгээлге жетишине бүгүнкү күнгө чейин бизде жүздөгөн генералдардын анын башында жана Феликс Кулаковго окшогондордун түздөн түз салымы бар. Ошон үчүн жана Кулаковго окшогондор элге акыл үйрөтүп, тиги бул комментарийди берерде күзгүнү бир карап коюш керек да. Күзгүнү бир карап коюш керек. Реалдуу күрөш, реалдуу жыйынтык, мына бүгүн биз процессти көрүп жатабыз. Биз бүгүн процессти көрүп жатабыз. Ошондуктан мен баягы биринчи баягы оң жагын айтып жаткан кезим азыр. Ошол мурда генералдар дагы бир аз уяткарып, анан азыркы болуп жаткан ишке дагы мындай колдоо жана туура болуп жатканын белгилеп кетким келет.
Сөзсүз ушундай процесстерде, чоң процесстерде кемчиликсиз болбойт. Анын ичинде мына Матраимовдордун кланы жана Матраимовдордун түзгөн мафиясы, мафия бул өзүнчө эми орусча айтып болот го, определение мафии депчи. Мафия бул өтө чоң күчкө ээ болгон. Анан ошонун кланынын мүчөлөрү, бир туугандары 50 000 сом төлөп чыгып атканы бул көп элдин ичинде чоң суроолорду жаратканы, жаратып жатканы дагы шексиз. Андан тышкары түрмөдө отурдубу, отурбадыбы деген да маалыматтар чыгып атат. Элге кандай маалымат чыкты эле, кандай пиар болду эле? Армениядан кармап келдик, колун кайрып самолет менен жүктөп келип камадык деген чоң пиар болгон. Бүгүн Азаттыкта маалымат чыгып атат. Алар негизи эле түрмөдө отурганбы, отурбаганбы деген суроо коюлуп атат. Белгисиз качан түрмөдө чыкканы, каякта отурганы. Андан тышкары болбогон 50 000 сом төлөп чыкканы бул элдин арасында чоң күмөндү жана чоң күдөмүк ойлорду, суроолорду жаратып жатканы турган иш. Анан бул нерсе мындай бир кызыктуу жагы болуп атат да. Мисалы биз ушул атайын социалдык тармактарда деле элдердин кандай реакция кылып атканын деле карап чыктык. Анан ошол жерде көбүнчөсү эки нерсени салыштырып атат да. Демек азыр өлкөгө жанагы мындай кайсы бир президентке болобу, кайсы бир бийлик башчыларына болобу жөн гана сын пикир жазган журналисттер барбы, активисттер барбы? Мисалы ошол эле Олжобай Шакирди 5 жылга камаганы бүгүн жакында эле 5 жылга толугу менен соттун чечими чыкты. Андан кийин жанагы фейсбукта фейк аккаунттан деп жанагы ушул Каныкей Аранова дегендер жүрөт, анан аларга деле бир канча жылдан берип туруп. Демек ушуга караганда жөн гана тип мамлекетке ушуну мындай кылса болот эле деп сын пикир айткандан көрө мамлекеттен миллиарддаган долларларды уурдаганда мындай жеңилирээк кутулмак экенсиңер деген ушундай пикирлер басым кылып атат да. Ушуга сиз кандай баа берет элеңиз? Эмне үчүн бизде деген пикирдин баасы мындай мамлекеттен уурдаган акчанын баасына караганда мындай жеңилирээк, куну жеңилирээк болуп аткандай болуп атпайбы? Эми бул жерде биз, мен буга чейин сиздин эфириңизде да айтып келдим эле, бул такыр башка нерселер да. Саясий Бирок элдер курулуш деген салыштырат экен да, бул эми бизден эмес, элдердин мындай биз ошо жалпы элдерге түшүндүрүп беришибиз керек да, айтышыбыз керек эмнеге мындай болуп атат депчи. Саясий режимге коркунуч келтирген адамдар коррупционерлерден дагы, бандиттерден дагы, башкалардан дагы, башка кылмышкерлерден дагы жогору турат. Бул себеби бийликке коркунуч келтирип жатат да. Тилекке каршы ошондой кабыл алынып жатат биздин мамлекетке окшогондордон. Ал эми өнүккөн демократиялык мыйзам үстөмдүк кылган мамлекеттерде ал такыр башка система. Постсоветтик системаларда, мына бизде, Борбор Азияда, Россияда оппоненттер менен күрөшүү, андай мындай, бирок реалдуу мамлекетке, казынага, элге зыян келтирген адамдар менен мынчалык деңгээлде баягы экөөнү алмаштырбаш керек да, күрөш мынчалык деңгээлде эмес. Мен конкреттүү фактылар менен эле айтайын, мен өзүм оюмду чыгарып же дагы бир пикирим эмес. Камчыбек Ташиев конкреттүү айтты эле. Көлбаев менен Матраимов мафия түстү. Өтө күчтүү мафия түстү, биз ошолорду жок кылабыз деп. Эң туура сөз. Көлбаев жок болду. Матраимовдун маселеси эмне болду? Мына ушундай суроо туруп атат да. Эгер экөө чогулуп бир мафия түссө, экөө тең бирдей коркунучтуу болуп атса, демек экөө тең бирдей жаза алыш керек эле да. Туурабы? Көлбаев каякта бүгүн? Матраимов каякта бүгүн? Эмне үчүн Матраимовдун жакын туугандары бүгүн 50 000 сом төлөп чыгып атышат? Мисалы, бул менин сөзүм эмес, сиздин сөзүңүз эмес, бул конкреттүү мен болгон аргумент, фактыларды келтирип атам да. Ошондой айтылган. Мына экөө биригип алып, эки клан биригип алып мафия түздү. Мамлекеттик деңгээлде эмес, эл аралык деңгээлде мафия түздү деди. Күрөшүп атат. Эң туура, баарыбыз колдоп атабыз.
Көлбаев жок кылынды, а Матраимовдордун кланы эмнеге жок болгон жок? Мына ушундай суроо туулуп атат да. Эмнеге эгер мафияны эки клан түзүп атса, бир клан жок болуп атат дагы, экинчи клан боштондукка чыгып атат деген суроо жаралат да мисалы. Себеби Көлбаев биздин мамлекетке канчалык коркунучтуу болсо, Матраимовдор ошончолук эле коркунучтуу экенин Ташиев мырза өз айтып жатат. Эл дагы билет. Эл дагы билет. Миллиарддаган сом, миллиарддаган долларлар ошол Матраимовдордун кланы мафиясы аркылуу чыгарылган. Биз билебиз алардын туугандары, аялы 12 миллион долларга Дубайдан апартаменттерин алып атканын, жана антип яхтада ар кайсы кийим кечелерди кийип, алтындар тагынып сүрөткө түшүп атканын интернеттен иликтелип көргөнбүз баардыгын. Туугандары бул жактан кандай машина айдап жүргөнүн, кандай хоромдордо жашап эмне кылып атканын кыргызстандыктар көрүп угуп атканыбыз, анан кандай иш менен алек болуп аткан элдин баардыгы бир эмес бир нече журналисттик иликтөөлөрдөн УКМКнын маалыматы менен чыкканын, 2016-жылы канчанчы жыл камалып 2 миллиард сом төлөп бергенин, канча деген эми акча ал, бул 2 миллиард сом деген бул оңой акча эмес да. Анан ошонун баарын көрүп, ошонун баары элге жетип тургандан кийин УКМК тарабынан мафия экенин өздөрү расмий айткандан кийин, мафиянын бир бөлүгү жок болгондон кийин эмне үчүн экинчи бөлүгү ошондой жаза алган жок деген суроо жаралып атат да элдерде. Баардык эле жарандар күтүп атат да, эл анан кандай мафияны түү орду менен жок кылабыз деди, туура колдойбуз, жартысын жок кылыптыр, а жартысы эмнеге 50 000 сом менен чыгып атат деген суроо жаралат да. Ошондуктан бул жерде саясий оппоненттерди, оппозиционерлерди деп коелу, эми Олчобай Шакир эч кандай саясатчы эмес, оппозиционер эмес мен үчүн, ал жөн эле жазуучу, бунтарь деп койсок болот эми. Ал 5 жылга кетип аткандан кийин бул жакта алар категорияны салыштырып болбойт, салыштырып болбойт. Олжобай Шакир экзистенциалдык коркунуч келтирип атат деп айтсак болот бийликке. А булар бийликке коркунуч келтирген жок, бул бүтүндөй мамлекетке, казынага миллиарддагандай коркунучтарды келтирип келген, зыяндарды тартып келген да. Салыштырып да болбойт, бирок конкреттүү эле суроолор: эмнеге Көлбаев жок болунду мафия деп, Матраимовдор 50 000 сом менен чыгып атат? Ким ошону кылып атат? Мен дагы бир жолу айтып кетет элем, мындай күрөш болгон эмес. Биз мына коомчулук, анын ичинде мен жеке саясатчылар, мындай адекваттуу деген саясатчылар Ташиев мырзанын өтө оор чечимдерин ушундай күрөштө колдоп жатабыз. Процесс жүрүп атат, бирок бул күрөш аягына чейин калыс жүрүш керек экендигин айтып кетким келет да. Себеби эртең дагы күн бар да, эртең дагы күн бар да. Ошол прокурор, ошол Оштун соту, же дагы ким ошо Матраимовдорду 50 000 сом менен чыгарып аткан, эртең дагы күн бар да, эртең дагы күн бар да. Эртең ойлоп атабы, же ал сот, ошол прокурор, ошо тергөөчү эртең көчүп кетем деп, аларда жооп бере турган күн бар да. Эмнеге аларды 50 000 сом менен чыгарып атат? Эгер бир нече берене менен алар кармалып атса, камалып атса, эмнеге алар 50 000 сом менен чыгарат? Анан эң башкысы, суроолор бүгүн элдерден бүгүнкү бийликке жаралып жатпайбы? Ошол прокурорго эмес, ал сотко эмес чыгарып койгон, жок, бүгүнкү бийликке. Ооба, мурдагыдай митинг кылып, пресс конференция берип, элдер ачык эфирге чыгып айткан жок, бирок эл ич арасында сүйлөшүп атпайбы? Бул жагы кандай болуп калды? Кантип ушул Матраимовдор 50 000 сом менен чыгат, кантип деп суроо коюлуп атат да. Мына ал суроону мына мен дагы азыр коюп атам. Кандайча, кандайча 50 миллиард сом төлө десе дагы, 50 миллиард сом төлө десе дагы, ал дагы Матраимовдордун үй бүлөсү төлөйт. Себеби алар 10 жылдап мамлекетти тоногон, 10 жылдап, 10 жылдап, аны элдин баары билет. Анан мен Ташиев мырзанын мафияны түү орду менен жок кылабыз дегенине кошулам, бирок Матраимовдор Матис айдайт дегенине кошула албайм. Матраимовдор 50 000 сом менен
эркиндикке чыгат дегенине мен кошула албайм жана колдой албайм. Ошондуктан кайрылуу иретинде күрөш калыс, акыйкат жана аягына чейин болуш керек. Тарыхта калыстык гана акыйкаттык гана калат. Анан бирөө менен акырын сүйлөшүп алып чыгарып коюп, экинчисин тигинтип коюп, андай күрөш же аягына чейин болуш керек, же күрөш болбош керек. Ошондой да, анан эл деле түшүнүп көрүп турат баардыгынчы. Азыр мына маалымат бүгүн чыкты. Көп адамдар таң калып, көп адамдар сүйлөшүп суроолорду берип атат. Күдөмүк болуп атат, эмнеге мындай болуп калды деген. Анан дагы бир нерсе, ошол негизи биз айтып атпайбызбы, бул Матраимовдордун кланы жалпы эле мындай бир бийлик эмес, мамлекеттин өзүнө, мамлекеттик түзүлүшкө, структура катары бир чоң коркунучун алып келген. Бул ошол эле жанагы схемасы, биринчиден, экинчиден жанагы атайын уюштурулган кылмыштуулук топ түзгөндүгү, жанагы мамлекеттен миллиарддаган долларларды уурдагандыгы депчи. Анан ошол жерде мындай бир көңүл бурулбаган бир жаңылык чыкты. Бул акыркы жылдагы биз ошол Матраимовдордун схемасы башталгандан баштап, негизи кыргыз бажысынын маалыматы менен кытай бажысынын маалыматы ортосунда мындай салыштыруу жүрөт да. Анан ошондо мисалы Матраимовдордон аябай гүлдөп турган убагы дегенде бир айырмасы бир 4,5-5 миллиард долларга жетчү. Эки Кытай бизди гана ушунча 8 миллиардка саттык десе, кыргыздар биз 2,5 миллиардка сатып алдык дегендей ушундай маалыматтар чыкчу да. Азыркы бүгүнкү 2024-жылга алынган маалыматтар боюнча бул айырма 6-7 миллиардка чоңоюптур дагы. Демек бул эмнени билдирет? Экөөнүн ортосундагы айырма ошончо болсо, демек бул схеманын дагы эле иштеп аткандыгын билдиреби? Бул схема азыр иштеп атса, аны кимдер иштетип атат? Ал акчалар кайда кетти? Демек бул жөн гана бул системалык түрдө коррупцияга эмес, кайсы бир бийликтин өзүнө коркунуч келген кландарга каршы гана күрөш деп айтса, күрөш десе болобу? Бул эмне үчүн бул схема дагы да уланып келет да? Жана тиги орусста сөз барго, порочный круг деп коет го, айлампага түшүп калгандайбыз да бизчи. Акаев кеткенден кийин Бакиевдин кланы толук Акаевдин схемаларын тартып алган. Толук Айдар эмне кылып жүргөнүн, Бермет эмне кылып жүргөнүн, тиги Майрам Акаеванын досторунун толук схемаларын, бизнестерин тартып алган. Толук тартып алышкан. Ошол эле Мегаком эмес, ал дагы эми көп-көп бактачы схемалар. Анан Бакиев кеткенден кийин алардын баардыгын кийин Атамбаев жана Атамбаевдин жанында жок достору. Ошол эле мына Чыныбай Турсунбеков, БЛВЗ, Бишкек ликероводочный завод, Жибек жолу, Абдрахманов көчөсүндөгү буруштагы жер. 2010-жыл мен комиссияда отургам ошол жер кетип атканда. Мен ошондо айткам, биз революция кылып калыс болсун, элге кайтсын, мындайларга жол бербегиле дегенде комиссияда отургандардын баардыгы ит бекер ошону сатып жиберишкен. Мына азыр Чыныбай Турсунбековдун кыздары чыркырап чыгып атпайбы, биз апапагай эле күчүнтүп атат деп. Жок, мен комиссияда отургам ошондо. Бирок маселе эмнеге ошо комиссияда отурганда жооп бербейт бүгүн? УКМКнын туура кылды, мамлекетке алып атат, банкты алды, БЛВЗ'ны мамлекетке өткүздү. А ошону өткүзүп бергендер 300 миң доллар алгандар болгон. 300 миң доллар комиссиянын төрагалары азыр жүрөт ар кайсы жакта акыл үйрөтүп элдерге. Ошолорду жоопко тартыш керек. Мына мен комиссияда жалгыз чыркырагам ошондо. 2010-жылы КТРде комиссияда түз эфирде айткам, ай мындай кылбагыла. Биз кече кан кечип Бакиевди кубалаганда бирөө тартабасын деп кубалаган жокпуз. Мамлекетке кайтарылсын деген ой менен, тилек менен чыкканбыз деп мен жалгыз калгам комиссияда. Ошо комиссиянын кээ бир мүчөлөрү, төрагасы мен укканым боюнча 300 миң доллар алышкан. Ошо жана Чыныбай Турсунбеков жана башкалар да болгон да, 300 миң доллар бир адам, элестетесизби? Азыр жүрүшөт ошолорчу. Анан мен ушунун баарын эмнеге айтып атам? Бакиев кетти, Атамбаев, Атамбаев кетти, жана Жээнбеков, Жээнбековдун инизи Асылбекке окшогон,
ага окшогондо анан Төрөбай Зулпуркаровго окшогондор чыга калып атпайбы? Анан мына азыр дагы эле ошол круговороттон чыга албай жатабыз да. Дагы эле түшүнбөй жатабыз ай. Эми болду да эми. Болду да. Калыстык, акыйкаттык, мыйзамдуулук менен мамлекетти башкарганда момундай процесстер токтотуш керек да. Биринен бири алып, биринен бири алып дегенди токтотуш керек да. Тилекке каршы ошондой болбой жатат. Анан кошумча айтып кетейин, жана сиз чек ара боюнча айтпадыңызбы? Мен азыр аны айта албайм. Ал мен сизге бир 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин айтышым мүмкүн да, эмнеге ушундай болгонунчу. Эмнеге ушундай болгонун, Матраимовдор кетти, ушунун баардыгын мен сизге 5 жылдан кийин же 10 жылдан кийин ачыкталып чыгат, айтам. Бирок азыр айта албайм. Бирок мен эмнени айткым келет? Мен азыр эмнени айткым келет конкретно? Бул Матраимовдор, бул жөн эле уюштурулган кылмыштуу топ болгон жок да, бул жөн эле мафия болгон жок да. Матраимовдор саясий күчкө айланышты да 20-жылы. Саясий күчкө айланышты да. Матраимовдор жана Асылбек Жээнбековго окшогон, Төрөбай Зулпуркаровго окшогондор менен биригип алып, мамлекеттин саясатын толугу менен базып алып, приватташтырып, ошону кармап турабыз, күч менен кармап турабыз деген аракетти көргөн да. Эки партиядан ошону алып келебиз деп. Эмне үчүн бүгүн Асылбек Жээнбеков жоопко тартылган жок? Эмне үчүн бүгүн Төрөбай Зулпукаров жоопко тартылган жок? Эмне үчүн бүгүн Атамбаевдин жанында жүргөн шоопур Илмиянов беле ошол? Ал Экрам ошондор эркиндикте жүрөт. Себеби ошол мен айткан адамдардын баардыгы бул Матраимовдордун кланынын бир бөлүктөрү да. Алар саясий өкүлчүлүк болчу. Ошол Зулпукаровго окшогон алдагы чала сабат Зулпукаров, Асылбек Жээнбековго окшогон жана шоопур өмүр бою машина айдап жүргөн, чай ташып жүргөн, арак ташып жүргөн Икрам Илмияновго окшогондор бул Матраимовдун саясий пешкалары болгон да. Бул мафиянын бир бөлүгү да. Эгер Ташиев мырза чындап күрөшөм десе, мына ошолордон камаш керек да. Ошолорду биринчи камаш керек. Анан жана сиз суроо бербедиңизби? Олжобай Шакир деп. Мына Олжобай Шакир эмес. Так жана Асылбек Жээнбеков, Зулпукаров, Икрам Илмиянов окшогон саясий пешка мафиянын кол балдары түрмөгө камалыш керек 10-15 жылга конфискация менен. Анан сүйлөшүп алдык, келишип алдык деген болбош керек да. Бул жерде болбош керек. Себеби алардын аракети 20-жыл аракети. Бул мамлекеттүүлүккө доо кетирүү дегенди билдирген да. Эл ошон үчүн көтөрүлүп чыкты да 20-жылычы. Саясатчылар эмес, эл көтөрүлүп чыкты. Анан ошондуктан аябай туура болот эле, мен дагы бир жолу сунуш берет элем. Эгер Ташиев мырза чындап мафияны түү орду менен жок кылам десе, мына жана мен айткан адамдарды түү орду менен жок кылыш керек. Аларга жанагындай схемалар түзүп берген Ширшов жана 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 башкалардын баарын түү орду менен жок кылыш керек. Мен бир эле нерсени айткым келет. Ташиев мырза менен азыр президент эч кимден көз каранды болуп, эч кимдин акылын угуп кереги жок. Мен айтайын дегеним тиги Максим Бакиевдин, Ширшовдун, буга чейинкилердин кереги жок. Алардан көз каранды болуп кереги жок. Буларга эл мандат берди, эл ишеним берди. Бакиевдер, башкалар эч кимден көз каранды болбош керек. Жалгыз гана көз каранды бул эл. Элдин үмүтүн актоо, элдин ишенимин актоо, ошол эле. Анан тигил мындай схема айтты, бул мындай жок, кереги жок анын. Бүт жок кылыш керек, алардын баардыгын жок кылыш керек. Жанагыл Икрам Илмиянов, Төрөбай Зулпукаров, Асылбек Жээнбеков, Ширшов, Максим Бакиев, Курманбек Бакиев, Жаныш Бакиев, дагы Итбай Чотбайлардын баардыгын жок кылыш керек. Эл бүгүн президентке, бүгүнкү бийликке конкреттүү ишеним мандат берип атат. Мамлекетти башкаргыла, мамлекетти өзгөрткүлө деп. Түп тамыры менен. Ошо мамлекетти мите курттай сорогон жана мен айткан топторду толугу менен жок кылыш керек. Ошондо гана бизде өзгөрүү башталат. Анан дагы бир суроо, негизи эле бул жерде башка негизи эле болуп аткан мамлекеттеги болуп аткан окуяларда окуялар жөнүндө да айта кеттиңиз. Бул ошол эле жанагы
мурдагы ар кандай жолдор менен байыган кишилердин байлыгын мамлекеттин эсебине өткөрүп алуу. Бул албетте кайсы бир мындай топтордун аябай толугу менен колдоо тапканы менен кайсы бир учурда суроо жаратканда учурлар болуп атат. Бул канчалык мыйзамдуу түрдө жасалып атат, кантип кийин мамлекет өзү күнөөлүү болуп калбайбы? Демек эсеби дегенде биз билебиз да, мамлекет өзгөргөн сайын биздин укуктук системадагы кимде көбүрөөк күч болсо ошого жараша өзгөрө берет деп, жанан кийин мамлекет кийин өздөрү күнөөлүү болуп калып тигилердин астында мындай компенсация төлөп калбайбы? Же ошол жалпы эле мына кустуризация дегендин жалпы мындай агымы менен жөн чынында эле өз мындай өз жолу менен байыган кишилердин да байлыгы мамлекетке алынып кетип аткан жокпу деген да суроолор угулат да. Бул ошол эле жанагы ар кандай курулуш компаниялары, башка компаниялар, бирдеме чыгарып аткан компаниялар жөнүндө да. Сиз ушул боюнча кандай ойлойсуз? Бул чоң көйгөй, бул чоң маселе, абдан чоң маселе. Тилекке каршы коомчулуктун көп бөлүгү түшүнбөй жатат. Мен буга чейин дагы айттым эле, мындан кийин деле айтып атам. Эгер биз 90-жылкы прихватизацияны калыбына келтиребиз деп жана Ташиев мырза айткандай болсо, анда толук мыйзамдуу базаны оңдоп түздөп анан ири мамлекеттик комиссиянын негизинде, мыйзамдын негизинде иш аракеттер жүрүш керек эле да. Мыйзамдын негизинде. Азыр мен бир нерсе айтамбы, айтпаймбы, тилекке каршы бул процесс жүрүп жатат. Тенденция каяка барат, кандай болот, аягы эмне менен бүтөт? Чынында бүдөмүк. Бүдөмүк. Себеби бардык чечимдерде биринчи мыйзамдуулук менен калыстык болуш керек да. Мыйзамдуулук анан калыстык болуш керек. Тилекке каршы эми биз азыр көрүп атабыз. Эми ачык сөз айтканда мен фамилияларын айтпай эле коеюн. Кечээки бир чиновниктин мүлкүнүн баардыгы конфискация болуп, кайра өзүнө өткөрүп берип койду да. Эми элдер өздөрү түшүнөт, мен фамилиясын айтпай эле коеюн. А башкалардыкы алынып атат. Мисалы. Ошол жол менен кете берип аягы эмне болот деген суроо бар. Эми бардык чечимдин жыйынтыгын көрө билишибиз керек да. Аягында эмне болот? Причина и следствие да. Азыр эми мына момундай аягы эмне болот? Аягында жыйынтыгы кандай болот деген суроого жооп болуш керек да. Мамлекеттик чечимдерде кабыл алып атканда биз бүгүн момундай чечим кабыл алдык, аягы момундай болуп бүтөт деген логикалык жыйынтыгы болуш керек да. Мен азыр ошону көрө албай жатам. Анан эң коркунучтуусу, бул убагында НКВД деген болгон. Эми сиз окуп билип калдыңыз. Ошол жактагы тергөөчүлөр ушунча зөөкүр болуп кеткен өз билемдик менен. Себеби эбегейсиз бийлик жана мыйзам аларга жок болуп калган да. Алар адамдын өмүрү, укугу ит аткандай эле атып өз билемдик менен чечим чыгара берген да. Анан буга эмне алып келген? Буга эбегейсиз бийлик жана жоопкерчиликтин жоктугу алып келген. Мына азыркы тенденция ошого келбесе экен деген ойду айткым келет. Себеби тергөөчү, мен сени камап коем, мен сенин үй бүлөң менен камап коем, мен сени сындырып коем, мен сени түрмөдө чиритем, мен деген 1-2-3 чечимдин айынан ошол жаш тергөөчү өзүн жоготуп коюшу мүмкүн. Себеби эч кандай мыйзам жок да алгач. Ал билет да мен экеним, мен чечем, мен баарын кыйымын, мен деген. Бул эң жаман тенденция мына ушуда да. Эң жаман. Мен ошондой көп нерселерди уктум. Өзүм дагы ошо менен түздөн түз иш алып иш көрдүм да. Жаш эле тергөөчү отуруп алып, мен сенин үй бүлөң менен камап коем, мен билем, кус өткүзүп бер деген сөздөрдү айтканды уктум да мен өзүм. Бунун аягы жакшы болуп бүтпөйт. Бунун аягы жакшы болуп бүтпөйт. Себеби бийлик, эбегейсиз бийлик жана жоопкерчиликсиздик бул зөөкүрлүккө,
алып келет да, бунун аягы жакшы менен бүтпөйт. Ошондуктан бардык мамлекетте система сдержек и противовесов, жоопкерчилик деген бар. Ар бир адамдын, ар бир мамлекеттик кызмат күч органдардын жогорулатылган жоопкерчилиги бар. Бизде мына ошол жоопкерчилик жок болуп атат. Жогорулатылган эмес, жөнөкөй жоопкерчилиги жок болуп атат да. Бүгүнкү күн менен жашап атат. Бүгүн чабыш керек, бүгүн сындырыш керек, бүгүн кустуруш керек деген менен. Эртең эмне болот? Сот, мыйзам, конституция деген түшүнүктөр, адам укугу деген түшүнүктөрдөн тилекке каршы арылып калгандайбыз да. Ошондуктан мен бир эле каалоом бар, бул процессти укуктук жолго салуу, бул процессти мыйзам жолуна салуу керектиги зарыл экенин айткым келет. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Акыркы суроо сиздин оюңузча бул Райымбек Матраимовдун өзүнө карата болгон иш дагы деле улуланып атат. Бул азыр 26 октябрга чейин убактылуу кармоо жайында кармалат. Анан ошого мындай бир элдердин дагы бир мындай адилеттүүлүккө болгон эңсөөсү өз ордуна келиш үчүн кандай чечим алышы керек деп ойлойсуз Райымбек Матраимовго анын түзгөн планына карата? Матраимовдордун маселеси бул принципиалдуу статус-кво деп коет го, мындайча айтканда бүгүн анын ичинде президенттин принципиалдуу маселеси. Бул жана кумтөрдөй эле маселе да, кумтөрдөй эле. Себеби президент баштан эле айткан, Матраимов камалат, кланы менен камалат. Ташиев айткан, Матраимовдордун кланы толугу менен жок болунат, камалат жооп берет деп айтылган сөздөр да. Аны эч ким унуткан жок, баардыгы ошону күтүп атат. Биз ошону үмүт менен күтүп отурабыз. Бирок бүгүнкү чечим, дагы бир жолу айтайын, бүгүнкү чечим туура эмес. Матраимовдордун кланы 50 000 сом менен чыкканы элдин арасында көп күбөдөмүк ойлорду, суроолорду жаратып жатат. Эмне кылыш керек эле дегенде, президент айткандай кылыш керек, Ташиев айткандай кылыш керек. Кыргыз мамлекетинде бир да клан, бир дагы мафиялык структура болбош керек. Бири да болбош керек. Жана Көлбаевга түз кыйыр байланыш барлардын баардыгы жооп бериш керек. Бүгүнкү жогорку кызматты эл отурганына карабай. Андан башка дагы татыктуу кызматкерлер бар. Бүт тойлоруна баргандар, коюн колтук алтышып жүргөндөрдүн баардыгы жооп бериш керек. Элдин мүдөөсү, элдин күткөнү ошол. Жанагыл байбачага барып Кыргызстан сиз өнүкпөйт деген мамлекеттик кызыкчылыкка доо кетирген, мамлекеттик кызыкчылыкка каршы аракеттенген Айдаров окшогондор эч ак камалыш керек эле. 10 жыл 10-15 жылга оор беренелер менен камалыш керек эле. Мына агасы камалып инеси качып кетти. Ал будучи депутатам жогорку кеңеш байбачага барып алып айтып атат, мас болуп алып: сиз кыргыздардын опорасыз, сиз мамлекеттин опорасыз, сиз мамлекет. Бул деген бул мамлекеттик кызыкчылыкка каршы аракет, бул өтө оор берене менен камалыш керек мындай адамдар. Анан эми айта берсе көп, ошол эле Көлбаев менен тууганчылык болгон, өкүл ата, өкүл эне, өкүлдүн баласын эметкендер, мен фамилияларын айтпай эле коеюн, бизде өтө кыйын саясатчымын деген мамлекетти тоноп миллионер болгондор бар, үнү аты жыты чыкпай жүргөндөр, ошолордун баары камалыш керек. Себеби элдин баары күтүп атат да, качан камалат, эмнеге камалбай жатат депчи. Анан эгер күрөш аягына чейин калыс жүрө турган болсо, мына ошол адамдардын баары камалса, бүгүнкү бийликке мандат дагы, ишеним дагы эл тарабынан берилмекчи. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн сот Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Матраимовдордун бир тууганы Райымбек Матраимовдун бир тууганы Исламбек жана Руслан Матраимовдорду 50 000 сомдон жаза
бул көрүп туруп эркиндикке чыгаргандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул канчалык туура жана негизи эле мамлекеттин коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жалпы улуттук компаниясына кандай таасир тийгизет, бул ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков болду. Мавлян мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыпбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.